счастливая, да, ты, Ася? Ася, ты счастливая, да? Тебе картошку фри купили, мороженое купили, шарик купили, сок купили. И даже Барби купили, да? Мне купили. Ух, Молор, не лучше ты? Барби, картошка фри, мороженое. Бұлар не смогли қармағанға? Кімде қармағанға? Он дедің ішіндегіне. Иди, помоги, пожалуйста, вот балада Негизи погоняның башы жана Мега Сити бар, Бета сорусунун үстүндө. Ошол көчөдөн чыгып келаткам ДСК жактан мен. Мега Ситиден продукты аркы берип майда чүйдөлөрдү алып. Кайрылып келатсам эле ушул кызды салып атышып туруп, бурушта прям Мега Ситинин астында. Анан ошол жерден эле сигнал берип эме кылганда эле эки кыз, эки баланы кыз тээп ар жака чыгарып салды машинеден. Анан мен тиги машинени кайрылып жанагы Светочный эме барго, остановка ошол жерге эле токтоп кыз эшикти ачып эме кылгандан пока мен кайрылып жакта эми встречка машина чыгып калган капталдан машина чыгып калган жок кайрылып артына келип токтоп эметкенче болбой водитель чыгып эмени жаап кыздын эшигин жаап анан тапит эткен бойдон анан артынан кубалап барып бир эшиги ачылган бойдон короче левый эшиги ошону кубалап барып сарья бар го сорокнин ошонун астынан келип тороп астын тосуп эме кылып короче артыман дагы бир орус бала менен бир орус кыз келип калды жардам бергеничи машинелердин эшигин антип мынтип ачканча болбой оперлер келип калып эле тигилер балдарды кармап короче эмесин корочка морочканы көрсөтүп тиги кызды алып тиги балдарды алып кетишкен